Кутмандуу көнүңүздөр менен саат 1 алынган кабарлардын топтому менен тааныштырабыз. Кыргызстанда курч респиратордук инфекциялар менен ооругандардын саны бир кыйла көйгөнү белгиленди. Бул тууралуу улуттук статистика комитетинен билдирет. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча акыркы 3 айда курч респиратордук инфекциялар менен катталгандардын саны август айында 11900 учур болсо, октябрь айында 31300 учурга көйгөн. Октябрь айында инфекция менен катталган оорулардын учурлары эң көп өлүшү Бишкек шаарында ооругандардын жалпы санынын 41%дан ашкан, Чүй облусунда 25%га жакындаган жана Ысык Көл облусу 13%дан ашты. Октябрь айында калктын 100000ге карата оорулардын саны августка салыштырганда 2,6 эсеге көбөйгөн. Курч респиратордук инфекциялар менен ооруган балдардын жалпы санында эң көп үлүшү 14 жашка чейинки курактагылар арасында байкалган. Ош шаарында Американын фарм компаниясынын Pfizer вакцинасынын 3500 дозасы келип, 200-дөн ашуун адам эмделди. Буга чейин жарандар вакцинанын 3 түрү менен эмделип келген. Жаңы вакцинанын натыйжалуулугу 95% болгондуктан эмдөөгө келген жергиликтүүлөрдүн агымы арбын деп билдирет дарыгерлер. Вакцинация COVID илдетин алдын алуунун негизги жолдорунун бири. Мындан сырткары өлкө аймагында коронавирустук инфекциянын таралышына жол бербөө жана жайылуусун алдын алуу боюнча бир топ иш аракеттер жүрүп жатат. Кененирээк алдыдагы тасмада. 11 ноябрь күнү Ош шаарына Pfizer вакцинасы келди. Бул вакцина -71 градуста сакталышы керектигин адистер айтат. Ага атайын муздаткыч жок болгондуктан алып келүү мүмкүнчүлүгү болбой келген. Дарыгерлер аталган вакцина Америкада өндүрүлгөндүгүн билдиришти. Pfizer вакцинасы 18 жашка чейинки жарандар жана кош бойлуулар ала албайт. 6 дозалуу вакцина 6 адам чогулганда гана сайылат. Экинчи дозасы 21 күндөн кийин берилет. Ош шаардык номер 1-чи үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда 20-дан ашуун жаран Pfizer вакцинасы менен эмделген. Вакцинасы келип түшкөн 11 ноябрда. Бул территорияга ар бир партиянын филиалы өзүнүн тейлеген аймагы бар. Бул партиянын ээлиги үчүн 300 доза вакцинасы келген. Аны жасап башташты. 20га жакын кишиге жасалып ошондон бериче. Бирок азыр биздин калкыбыз Pfizer боюнча маалыматтары азыраак болгондуктан Pfizer вакцинасынын жалпысынан Ош шаарына 3500 дозасы келип түштү. Ал эми облус аймагына 5800 вакцина келген. Жаңы вакцинанын өзгөчөлүгү натыйжалуулугу 90-95%га жетет деп билдирет дарыгерлер. Учурда Ош шаарында 11 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда жана райондордогу борборлордо эмдөө жүргүзүлүүдө. 2 күн ичинде шаар боюнча 217 адам, ал эми райондорго кеч жеткендиктен 100-дөн ашуун адам Pfizer вакцинасы менен эмделген. Ал эми азыркы акыркы вакциналардан болуп туруп Pfizer вакцинасы келди. Бул Американын институтунун вакцинасы. Ал вакцина 11 ноябрдан баштап Кыргыз Республикасына келип туруп эмдөө башталган. Азыр жалпысынан айтканда 3510 вакцина Ош шаарына келди. И 5850 вакцина Ош облусуна келди. Эмдөө ар бир эмдөө пункттары ар бир саламат сактоо үй бүлөлүк медицина борборлоруна жүргүзүлүп жатат. 11 үй бүлөлүк медицина борборунда бул Ош шаарында, ал эми райондор боюнча ар бир райондун центринде, райондун борборунда жүргүзүлүп жатат. 12 ноябрда Кыргызстанда коронавирус инфекциясы боюнча эпидемиологиялык кырдаал начарлап кеткен учурда жарандык коргонунун мамлекеттик тутумун башкаруу органдарынын иш аракеттери аталышындагы штабтык машыгы өттү. Бул иш чара коронавирустук инфекциянын таралышына жол бербөө жана анын жайылуусун алдын алуу боюнча республикалык штабтын жыйынынын протоколун аткаруу, жарандык коргонунун башкаруу органдарынын чыныгы даярдыгын текшерүү максатында өткөрүлдү. Штабтык машыгы видеоконференция режиминде өттү. Өзүңүздөр билгендей, бүгүн эки аэропорт, бул чоң эки шаарындагы Бишкек шаарындагы, анан Ош шаарындагы аэропортто аяктоолсо, санэпидемстанциянын кишилери, врачтары катышты аяктын баарына тең ученияларында. Экинчисинен баягы врачтар, центр семейный медицины, анан кийин больницалардын дарыгерлеринин баары тең катышылды. Анан бияктан СКП-лардагы ушулардын баарын тең задействовать этти.
Кыргызстанга буга чейин Синофарм, AstraZeneca, Спутник В вакциналары алынып келинип, жарандарды эмдөө иштери башталган. Ош шаары вакцинация боюнча алдыңкы орунда. Учурда калктын 58%га жакыны эмдөөдөн өттү. Исхак Туратбеков, Самат Сайдаматулу, Ош ТВ. Бири-бирин коргоо, пара берүү жана көмүскө экономика сыяктуу көрүнүштөргө жол берилбейт. Бүгүн президент Садыр Жапаровдун катышуусунда коррупцияга каршы ишкердик кеңештин жыйыны өтүп жатат. Мамлекет башчысы ишкердикти коргоо боюнча кошумча чараларды караштырууга багытталган эки жарлыкка кол койгон. Президент өз сөзүндө экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматты жана улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин алдындагы коррупцияга каршы кызматты жоюу ганына токтолду. Анткени мамлекеттик бийлик системалары бизнес менен жарандардын мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо үчүн иштеши керек. Атамекендик болобу же чет өлкөлүк болобу, инвесторлордун ар бир кайрылуусу же жарандардын ар бир кайрылуусу менен арызы өтө кылдаттык менен изилденүүгө тийиш. Рейдерлик басып алууларга күнөөлүүлөр билип туруп адилетсиз чечимдерди чыгарган сот жана укук коргоо органдары мыйзам чегинде толук жазаланышы керек деп билдирди. Ошондой эле өлкө жаңылануу жолунда тез ыргак менен кетип жатканын баса белгиледи. Чоң системалык өзгөрүүлөр жүзөгө ашырылып жатат. Биринчи жолу Конституцияга коррупцияга каршы күрөшүү ченемдери киргизилди. Конституциянын 4-чү беренеси аркылуу мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин коррупцияга шарт түзө турган аракеттерине тыюу салынды. Кезекте спорт жаңылыктарына берсек, самбо боюнча Кыргызстандын улуттук курама командасынын мүчөсү Самара Абдумалик кызы дүйнө чемпионатынын коло байгесинин ээси болду. Мелдеш 10-15 октябрь күндөрү Өзбекстандын Ташкент шаарында өттү. Самара Абдумалик кызы 50 кг салмак категориясында күчүн сынап, турнирде 3-чү орунду ээледи. Белгилей кетсек, курама команда спорттун олимпиадалык эмес түрлөрү боюнча дирекциясы тарабынан иш сапарга жөнөтүлгөн. Сиздер бул сааттарга алынган кабарлардын топтому менен тааныштыңыздар. Алдыда күндүзгү аба ырайы тууралуу маалымат бар. Биз сиздер менен саат 4:00 кезигебиз. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар.